Урматтуу телекөрүүчүлөр, мурунку теле берүүбүздө хатендик жана каргалык кыргыздардын турмуш тиричилиги, өнөрү, руханий маданияты жөнүндө сара эсеп салып келип, Манастын Кытай жергесинде хандык өкмүн жүргүзгөндүгү туурасында окуяны башталышын бергенбиз. Бүгүн болсо ошол хандык кандайча ишке ашкандыгы, канча жыл хан болуп туруп, эмне себептен кайра Таласка кайткандыгы туурасында Турсун Ибрагимдин айтуусу уланып көрсөтүлмөкчү. Коңурбайдын шаары 6 айчылык жол экен, 6 айчылык жолдон 3 айчылык жол басып, 3 айчылык жол калган жакта аш азыгы түгөп, атлообуз аарып кеткен дейт. Мындай барса, кытайлар бизди кырып атат, биз бир аш азык таап, анан барбасак болбойт дегенден кийин, эмесе сен 72 званын һәммәни билесиң, Алмамбет. Сен барып, кытайлардын шаарынан бир 6 жылкы айдап келсең, ошону сатып жеп, союп жеп, ошонун дами менен барып, биз кытайларды багындырсак дегенден кийин, макул эмесе деп, кечинде жатып калгандан кийин, кыргыздар анан ишенбестик болуп, ой, бу Кытайдан келген 72 званын һәммәни билет, биздин сырыбызды барып айтып койсо, кытайлар бизди соруп атат, бу барбасын, буга чубак барсын дегенден кийин, макул деп, саар менен де Алмамбет атты окуп турса, Чубак кул кыйраңдап маңып бергендей. Ой, Чубак кул кайда барат десе, ой, сага ишенбестиктер көп болуптур, 6 жылкынан келген Чубак барат дегенден кийин, ошондо үйрүлүп эле жанган дейт. О бежинде бектин ул эдим, бекыл деп айттым кимиңи, каканда ханнын ул эдим, ханкыл деп айттым кимиңи, о кайтып келдим диниңи, Халиче Патма пириңи, о кыйраңдаган Чубак кул, Манасың туратын икуй, о Манасың менен бирикчү, бузайынбы динимди, чачайынбы жиниңди, о карым келип какайсам, катылбай койбойм бириңи, Халиче Патма пириңи, кыйраңдаган Чубак кул деп кылыч дап койгондон кийин, анан баатыр Манас байбиче чоң адам эмеспи, экөөнү тутуп алып, куран коюп, дос кылып, ай, эки дос барып алып келгиле дегенден кийин, анан бир белге чыгып олтуруп, анан эли журтуну, жери суун тааныштырып калган дейт Алмамбет. О теги кылтылдап жети көрүнгүн, кыярып туман бөлүнгүн, кыл мурутту Коңурбай, о Коңурбайдын шаары шу, кара чайдын кани шу, теги абаланган чоң чынар, аттуу туруп кучактап, о көзүмдүн жашы пурчактап, өз колум менен сайганбык, чырпыгым чынар болуптур, чымчыгым улар болуптур, о көрбөйбүсүң, Чубак кул, мага барып алып кел дегенден кийин, ай, жаным досум, бул чоң шаар экен, мына мен бир 6 жылкы алып чыгышка көзүм жетпеди, өзүңүз барсаңыз дегенден кийин, эме сен атлоону кабар алып жаткайсыздыр деп, анан кирип барган дейт Алмамбет. Кирип баргандан кийин, Коңурбайдын 7 күнчүлүк ууга чыгып кеткен кезде кирип баргандан кийин, анан Дуунанын кызы Нура менен сен кайда эдиң, мен кайда эдим деп, ошондо алтындан салган тактада, кебезден салган пактада эки кепич эндеге, эки колу желбегей, ошондо эле жатып калган дейт 6-7 күн. Жатып калгандан кийин, алтынчы күнүсү болуп, жетинчи күнүсүгө кадам койгон күнүсү, энди Коңурбай бүгүн келет деп билип, биз мен сиздин кашыңызга бир кызметке келдим эде дегенден кийин, албетте, керек бар болсо берербиз деген дейт. Биз Манас менен биригип, Коңурбайды чаап атып, шаарды пәтта кылып, сени мен алмак болуп келдим эде, мага бир 6 жылкы айдап берсең дегенден кийин, Коңурбайдын алтын мооруну басып, жылкычыларга кат кылып берген дейт. 6 жылкыны 6 күнчүлүк жерге, 6 айчылык жерге айдап чыгып бергенде болот деп. Анан ал жылкыларды чаңдатып эле айдап чыгып келгенден кийин, анан сатып жеп, союп жеп, ошонун дами менен келип, кытайлардын шаарга тийгенден кийин, анан 32 шаар бар экен, 32 шаардан 16 шаарды алып, 16 шаары калган жактан кытайлар түйүнүп, Коңурбай менен атышам, чабышам дегенден кийин, ой, бу кыргыз ичинде Манас деген эң күчтүүн көр, орустун журтун бу кезген, ок атып пәнде чыкпаган, кытайдын журтун бу кезген, кыр келтирип пәнде чыкпаган, кыргыз эң күчтүүн көр Манас деген ушу болот, буга сен тең келе албайсың, буга бир наамы жазсаң, сен шаарың жык болгондон кийин, 16ны сурап жесе, 16ны сен сурап жеп эле жазсаң болбойбу дегенден кийин, макул деп, бир наамы жазгандан кийин, Манас да чоң адам эмеспи, ошо Манас өкөнүп, 16 шаарды о сурап жеп, 16 шаарды Коңурбай сурап жеп эле жатып кеткен дейт. Анан кытайлар ичинен бузулуп, ой, бу биздин шаарыбызды кыргыздардын чоңу Манас мындай тартып алат, буну чаап атып шаарды тартып алалы деп, анан жер астынан жол жасап барып, Манастын олтурган тактыдан чыгабыз деп, Манастын олтурган тактыдан чыга албай, халы жайдан чыгып калган дейт. Халы жайдан чыгып калгандан кийин, бу да жаман жерден чыгыппыз дегенден кийин, жаман жерден чыкпаппыз, бул ислам дининдеги адам ушундай келбей калбайт деп, анан ошондо эки кытай бир айпалтаны тутуп марап олтурган жакта саары менен тара түшөт калы. Манас далбайлап чыккан кезинде Манастын чеки айпалта менен чапканда, айпалта кулак түбүгө орной түшкөн дейт. Олар сугур инге качкандай эле качып кире качкандан кийин, анан алдырбай тара түшөтүп, ордудан кооп келип: «Ой, бүгүн дарбаза журлугуну ким тоскон?» — дегенден кийин, Алмамбет «Мен тоскон» дегидей: «Ой, бүгүн дарбаза журлугун абдан тоспопсуңар, кытайдын жетимчилери мени пешенеме чырпык менен чапкылап жүрөт», — деп кирип кеткенден кийин, анан 5-6 ай өткөндөн кийин, анан Манастын чекесиге темир дындаты өтүп, келлеси оорушка баштагандан кийин: «Ай, мен чекемди эле бир нерсе сайгылайт, бир карагыла», — дегенден кийин, бир айпалта тургудай. Анан бул айпалтаны адам күчү менен тартып ала албай, каккуланын белиге куйма занжирди байлап, каккула ушу айпалтанын кулагынан өткөзүп камчы урганда, каккула 40 жыл сепилдин аягы секирип түшүп кетип, палта ошондо сурулуп калган дейт, кулагы жырылып кетип. Шуну менен Манастын баласы болду, Манастын Ханекейдин көзү жарды дегенден кийин: «Азаматым Алмамбет, азаматым эр чубак, шаарды мендей сурап жеп жаткач тургула», — деп коюп, «Мен 70 жашка киргенде бир балам болуптур, бир көрүп келейин», — деп баласыны көргөлү кетип барса, жолдо эки бала учураган дейт. «Балам бир болгучу үч болсун», — деп, эки баланы да алып келип, бир балага эмчек салганда гүл чыгыптыр, бир балага эмчек салганда кан чыгыптыр. Кан чыккан баланын атына Канчоро, гүл чыккан баланын атына Гүлчөрө коюп, кан чыккан баланы өлтүрүп аталы, шуну канкор болот экен дегенден кийин, Ханекей унабаган дейт. «Ой, бул кичик бала, бунун колунан иш келбейт, буну биз абдан тарбияласек, биздин тарбиябыз менен адам болот», — дегенден кийин, үч баланы багып алып, өзүнүн эки баласына, жолдон учураган эки баланын атына Гүлчөрө, Канчоро коюп, өзүнүн баласынын атын Семетей койгон дейт. Анан күнлөрдөн күн өтүп, темирдин даты өтүп, Манастын кесели оорлашкандан кийин, «А бул кандай кылабыз эмди?» — дегенден кийин, «Ой, бул Манасты качыптыр, мына Манастын качыптыр» деген кеп пайда болуп, анан кыргыздарды кең алайда кыргыздын көбүнү кытайлар ошондо соруп аткан дейт. Ошондон бери кыргыз менен кытай качташ дейт. Соруп аткандан кийин, анан кыргыздар качып Манастын кашыга келгенден кийин: «Ой, эмне болдуңар, шаарды тиштеп атып келипсиңер?» — дегенден кийин, кытайлар машиндай соруп атты дегенден кийин: «Аттаңанылат, менин мына кесел болуп жатканым, болбосо бир кашык пал болуп татыбай бекенмин», — деп арман менен өтүп кеткен дейт. Жогоруда айтылган Манастын мазмуну гана өзгөчөлөнбөстөн, айтуусу да 20-кылымдын башына чейинки манасчылардын айтуу ыкмасындай болгондугуна басым жасагым келди. Дагы бир айтып кетүүчү нерсе, кытай эли үч эпосту: кыргыздын Манасын, монголдордун Жангарын жана тибеттиктердин Киссарын биздин үч берметибиз деп баалашат. Ар кандай аш тойлордо, майрамдарда Манас айтып, өлөң ырдагандан сырткары, ат чабыш, улак тартыш, ордо атуу, күрөш, бут оодарыш, куржун келет, келтек тартыш, аркан тартыш, бука тартыш, үйлөнүү тойдо ойноло турган төө талаш жана башка оюндар жакшы сакталып келет. Сиздер деңиз деңгээлинен 4000 метр бийиктикте турган кулан-аркалык тургундардын эзелтен келген элдик оюндарын көрдүңүздөр. Мына ушуну ошол жерден келген каргалыктар атайын биз үчүн көрсөтүп беришти. Ким жеңди? Ма жеңилди. Мен жеңилдим. Ма жеңди. Эми кайрадан сөз кезегин элдик оозеки чыгармалар жөнүндө уланталы. Турсун Ибрагимдин айтуусу боюнча, Манас 72 жаш курагында Семетейди көрүп, жаракаттан каза болгондон кийин Айчүрөктүн Семетейге кандайча турмушка чыккандыгын төмөндөгүчө баян этти. Ол өтүп кеткенден кийин, анан бул кеп мында тургач турсун, Манас баласыны Бакайхан деген тагасыга тапшырып, Семетейди өлүп кеткен дейт. Бакайхандын багышы менен Семетей чоң болуп, шаарды сурап жүргөн кезинде, бул кеп мында тургач турсун, Акуган кызы Айчүрөк дейт, бир ашынган сулуу пайда болуп калган дейт. Огун хан кызы Айсүрөктүн даңкы менен айайлаган куу менен 6000ча кул менен Кылымдын уулу Мурадыл бу деле шаарны алты курчап түшүп жатып калган дейт, мен алам деп. Буудай хандын муз пурчак муруту келет бир кучак, бу тажиктин ханы шу айайлаган куу менен 6000ча кул менен бу деле келип шаардын чөйрөсүн алты курчап түшүп жатып алган дейт, мен алам деп. Эр башында хан Кошой айайлаган куу менен 6000ча кул менен бу деле келип шаарды алты курчап түшүп жатып алган дейт. Анан Буудай хандын муз пурчак Ахунга элчи киргизип калган дейт. Элчи киргизгенден кийин анан бу кара жаак эр бургу дейт бир немеси бар экен, экөөнүндө бир гепчи. О кирип, анан бу кандай болду, кандай жок деп турса, буну шаарда көрүп боло албай, анан Ахун хан кубалап чыккандан кийин Ахун хандын кашыга кирип барып, Ахун хандан геп сурап калыптыр. О Буудай хандын муз пурчак муруту келет бир кучак, бу тажиктин ханы шу ой чүрөктөй кызыны эшкере тартуу кылсын дейт, эшкере тартуу кылбаса, жердин өзүн ачтырбайм, жерге буудай чачтырбайм, о куйрукту токту жегизбейм дегенден кийин, анан ошонун төгүз түгөп калдыбы дейм го. Шону менен анан бу Ахун хан ошондо сөз кылып калган дейт. О кызымды тартуу кылгыдай кыздыктоого калдымбы, баламды тартуу кылгыдай балалыктоого калдымбы? О карма кулду кармаңар, ийик шаптай мойнуну имерип толгоп алыңар, о керики саптай мойнуну кедире толгоп алыңар деп дап койгон жакта, ошонон качып чыгып келип, эмне эмне дейин, өлө калып айтайын деп, анан калп койгулап жетип барган дейт. О мен төгөрөктүн боржуну төрт айлана кыдырдым, мындай сулуу көрбөдүм, когун жесе капырдин, о колкосунан көрүнөт, аш ичкенде капырдин алкымыдан көрүнөт, муну албасаң өлсөңчү, баатыр дегенден кийин, анан түсүндө артык силер жатып алгандан кийин Ахун хан кызы Айсүрөк атасына элчи коюп калган дейт. Ой, атам 90 жашка киргенде бир тома турушу болуп кетип, атамды чаап атпасын, мен өзүм тандап эрге тийип алсам, атама айтсаңар дегенден кийин, атасы айткандан кийин, болот, өзү тандап эрге тийсе тийип алсын деген дейт. Тийип алсын дегенден кийин, анан Ахун хан кызы Айсүрөк анан эр тандап маңып кеткен дейт. Бу перизат экен, бир ыбаяттан кол жууп жаткан тоңуз экен, анан кол жууна учкан дейт. О Ахун хан кызы Айсүрөк ак күбүгүн түйдеми, асман менен булуттун ой арасыга кирдеми, шыбырган шамал сал деми, шыпылдап учуп кал деми, ой эр башында хан кушу яны сынап кал деми, мунун оң далесе кең экен, оңой менен оң солгу оң королар белеки, мунун сол далеси кең экен, оңой менен оң солгу оң королар белеки, бу керге келер немекен, о харып гана кетиптир, харып гана кетпесе шуга тийип алар немекен деп, муну харып тушпай калыптыр. Буудай хандын муз пурчак көзүнүн кызыргагы да келбептир. Шону менен анан өзүгө өзү маслахат кылып, кытайлардын төрөсү Кылмурутту Коңурбай шуга барып тиейин деп, анан канатын керип учуп, анан Бежиңге, сап Бежиңди карап учкан дейт. О Ахун хан кызы Айчүрөк ак күбөгүн түйдеми, ой асман менен булуттун арасыга кирдеми, шыбырган шамал сал деми, шыпылдап учуп кал деми, о сап Бежинде Коңурбай яны сынап кал деми. Келип чынар теректин башына конуп, көк кептер болуп отуруп сынап караса, эч көзүгө бир чалыккыдай бир нерсе жок, бир мүчөсү бар. Анан ошентип турса, эмди учуп кетейин, бу кытай дегендин баары эле ушундай ушак немеби я бу чоң бир көзгө көрүнөр бир нерсеси жок экен деп, канатын керип барып караса, дал тору жорго менен Коңурбай мейданга чыгып калыптыр. Мейданга чыгып калгандан кийин, анан Коңурбайды көрүп, анан шыныга тошуп калыптыр. О мунун оң далеси кең экен, оңой менен оң солгу оң королар белеки, о качып барып карай. Өдө туруп сүйбегин, о Халиче Патма пиримдин каргышыны албайын. Болсо болбосо Манастын уулу Семетей атасы сыяктуу эр болду дейт да, Манастын уулу Семетейге тиейин деп, анан Семетейди көздөй учкан дейт. Охуңа кызы ай жүрөк, ак күбүгүн түдеми, асман менен булуттун о арасыга кирдеми, шыңырган шамал сал деми, шыпылдап учуп кал деми. Семетейди сынап калгалы барыптыр. Анан баргандан кийин, анан туруп Семетейдин көлчөктүн каласыга конуп олтуруп, анан бу биз Семетейдин өзү менен эле бир көрүшөйүн деп, биз азиз ичибиздин тар болот. Семетейдин аялы Чачке менен көрүшөйүн деп, Чачкенин суу саткан көлчөгүнө кирип, ак балык болуп турса, Семетейдин аялы Чачке дәл суусузга чыгып калыптыр. Жүгүрүп келип, көлдө бир балык турат, шуну бир сусуп алайын деп, чилегин бир узатып болуп, акылган кыз Айчүрөк эртандап жүрөт экен, ошо тоңуз болуп эриме тийип алып, көтүм актап калбасын деп, ону челекти кыйгап, ону да сусубай ояка кетип барса, билектей бир ак була болуп эчилип жаткыдай. Жүгүрүп барып алгыдай болуп, колун узатып, акылган кыз Айчүрөк куулу жыйткан тоңузумуш экен, шоболуп да жүрбөсүн деп, онун кыйгап оякка койсо, анан бир көк кептер болуп кукулдап алдыда жүгүрүп жүргүдөй. Көк кептерди туткудай болуп барса, анан бу көк кептер да tutпай, анан бу акылган кыз Айчүрөк болуп жүрбөсүн деп, анан онун да кыйгап оякка маңса, анан 15 жашар, 10 жашар кыз болуп алдыдан жүгүрүп чыккандай. Ой, айланайын эжекуй, үрүлөйүн эжекуй, мен санаган чакта келдимби, сен сак саламат турдуңбу? Мен издеген чакта келдимби, сен эсен аман турдуңбу? О, мен сак саламат турганмын, Акын хандын үйүндө, эшигинин төрүндө, көп отуруп дак болгон, самай кудай ак болгон. Ой, эр албаган эски күн, таманы жарык кески күн, көзүмдөн нары жетчи күн деп, ошондо тилдегенден кийин, анан колдон коргошун болуп куюлуп, сымап болуп сүйлөп чыгып, чынар теректин башыга учуп чыгып, ошондо сүйлөп калган дейт. Бакайдын салган багында, төрт көлдүн төмөн жагында, куу деп кошун салганда, канжыгага чалганда, анан айла кылбасам, кыскасы, Семетейге тийбесем, төшөгүм бирге салбасам, Айчүрөк аттым курусун, курулбасын, солсун деп учуп кеткен дейт. Учуп кеткенден кийин, анан Чачке кирип, укак кокуй бой бой деп эле жатып алган дейт. Тайбурул аяк төпөт бар экен, тайбурулду минип сүрүп барып, кушту тартып алып, кушту келип салганда, куш келип алган дейт. Алгандан кийин, анан 15 жашар, 10 жашар кыз болуп күн чыгыштамды карап жүрүп берген дейт. Жүрүп бергенден кийин, анан Семетей анан у дөңгөдө ат ойнотуп, бу дөңгөдө ат ойнотуп, дүрбүн карап тургудай. Анеке, абайке, кушту салбайлы десе унабайсың дегенден кийин, ойбой, сен эмне билет эдиң муну дегенден кийин, мен билбейт эдим, жеңем билет экен, жеңем ушундай деди дегенден кийин, кетерин билген шумкардын келерин да шо билет, бар, жеңеңе айтып бар. О, мен үстүгө катын албаймын, үрүлтүп камчы салбаймын, үстүгө катын мен алсам, үрүлтүп камчы мен салсам, о, ак куранны турсун, ак келтенин турсун, өшүн кептүү жер урсун. Мына шертимди айтып бергенде, буга айтып берет. Буга айтып бербесе, төрт казык кагып коюп, төрт бутудан керип коюп, көнетер думбарлагандай думбарлагыла. Буга айтып берет, тарак деген ачуу жаман. Буга айтып бербесе, анан тарчапанды кийгизип, жайдак атка мингизип, атасын шаарга эйдеп атып келгинде дегендей. Барып, анан Чечкиге: жеңеке, кушубузду машындай бир ак кууга салдык эдек, ак казга 15 жашар, 10 жашар кыз болуп күн чыгыштанга карап алып кетти. Шуну сен билет экенсиң, шуну бир айтып берсең дегенден кийин, геп кылбай эле олтуруп алган дейт. Олтуруп алгандан кийин, анан төрт казыкты кагып коюп, төрт бутудан керип коюп, таза думбарлаган дейт. Буга деле таякка чыдап жаткандан кийин, безеңдеп, мына ачуусу жаман аял экен. Анан бу ого деле айтып бербегенден кийин, анан тарчапанды кийгизип, жайдак атка мингизип, атасын шаарга айдап аткандан кийин, анан огочо көз мончок деген бир даанышман кыз бар экен, отуруп сөз кылып калган дейт. Ой, Манастын жетимчилери, кушуңарды акылган кыз Айчүрөк алып кетти, ала алсаңар, барып шунун алып алгыла, ала албасаңар, көтүңөрдү кысып жөн жүргүлө, жеңиңерди думбарлабай дегенден кийин, анан жеңесин үйгө алып келип коюп, канча ошондо сөз кылып калган дейт. О, айланайын абекуй, үрүлөйүн абекуй, не көрүнөт көзүңө, не. Мына ушундай отурада катуу кирген бир дарыя бар экен, кайың агып гуулдап, таш көчүрүп тупулдап агып жатат. Шунун өз жагында 40 дана кыз биздин кушубузду куштап жүрөт деп, анан ошондо сөз кылып калган дейт. Айланайын, чоролор, үрүлөйүн, чоролор, эки чоро биригип бир кишиче алыңбар, бириң калда, бириң бар, о бириң атылоодон кабар ал. Барып бириң барып кушту алып кел дегенден кийин, анан о колуңдагы кушуңнун ал жибектен босу бар, онун албосуну жетирсең, ой, 60 кыздын досу бар. Колуңдагы кушуңнун кызыл жибек босу бар, онун албосуну жетирсең, о 40 кыздын досу бар деп эле барып, кушту колдон тартып алгандан кийин, анан Көз мончок деген даанышман кыз: «Ай, жеңеке, кушту берип койдуң э», — дегенден кийин: «Ой, бербей кандай кылам? 40 кыз, 60 кыз, 100 кыздын доосун кылса, 100 кыз эрзите алабызбы, эрзите албайбызбы бул немелерге? Буну кушту бербей кандай кылам?» — дегенден кийин, анан шунун кушту берген дейт. «Ой, сен Манастын эмнеси болосуң?» — дегенден кийин: «Мен Манастын уулумун», — десе: «Ой, сен Манастын уулу эмес экенсиң, төрт чыксарбан кулумун дедиң ба?» — дегендей: «Ой, жок, уулумун», — дегенден кийин, агоча жакындап жетип барып туруп, жетип баргандан кийин: «Ой, Манастын уулу болор болсоң, Манастан сенин неме туулбайт, Манастан сенин неме сызылбайт. Манастын уулу болор болсоң, биздин да алаайдын да журтубуз бар, элибиз бар. Бир пыяла, ярым пыяла чай ичпей, жаман көпөлөгүңдү алып, долбоңдоп качып олтурабысың, сен ашыклыктын жолун билбейт экенсиң», — дегенден кийин, анан габын алдырып атып, анан кайтып барган дейт. Кайтып баргандан кийин, анан кушту колдон да албай, анан сарт мешраби кылып, анан долбоңдотуп олтургандан кийин, анан түн ичи атка согулуп барган неме, анан келлеси кайып, анан ошондо олтуруп, шылкыйып, булуңда уктап калган дейт. Уктап калгандан кийин колдон кушун алып катып алган дейт. Саар менен коюп: «Ай, жаным жеңелер, кушумду бергиле», — дегенден кийин: «Ой, колуңдан кушуңду ким алган?» «Колумдагы кушумду бир ким албады де, колумда бар эди», — дегенден кийин: «Ой, ондой жаман көпөлөк биздин журтубузда жык эле, кара жеркириздин катынан мойну катташып өлгөндүр», — дегенден кийин, анан габын алдырып атып, анан кайтып келген дейт. Дүрбүнгө карап олтурат эле Семетей, ачуусу келип, арбайып, ант ичкендей саргарып. Анан келген: «Ой, кана, кушту алып келбедиңби?» — дегенден кийин: «Ой, айланайын, абеке, о биздин кушубуз эмес экен, жаман өзүнүн көпөлөгү экен», — дегенден кийин: «Ой, ондо бир дейсиң, ондо покту бир жейсиң, мында бир дейсиң, мында покту бир жейсиң, зады сени чаап атпасам», — деп, кылычты жалаңдап дап койгондон кийин, анан Гүлчүрө тутуп алган дейт: «Ой, айланайын, абеке, Манастын балдары биrini бири чаап атып өлүшүп жүрөт десе, не ат, не намыс, онон көрө өзүбүз барып алып келели», — дегенден кийин, келиндер анан жалт жулт деп көрүнүп, анан колуну кушуну колуга берип, «Биз бияда чай ичип мангын», — дегенден кийин, аган кыз Айчүрөктү көрүп, анан ушудан кетип, анан чакчакташып туруп, гәби жетишип калган дейт. «Ой, сизге бир жетишип өлгөлү болорбу?» — дегенден кийин: «Албетте, керек көңүлдүү болсоңуз, жетишип каларсыз», — деген дейт. Жетишип каларсыз дегенден кийин, анан: «Мен теткан эримди атам бир көрсө экен», — дегенден кийин, атасы көрүп, Акункан: «Мен журтума барып, бир адамча келип, аш азык алып келип, анан той кылып алайын», — дегенден кийин: «Аш азык деген менде бар», — деп, анан 40 күн той кылып, 39-күнү атыга, 41-күнү атыга учкаштырып койгон дейт. Учкаштырып койгондон кийин, инисинин кашыга келип: «Инимдин кашыга келдим», — деп, бейозур эле жаткан кезинде Семетейдин келлесине Канчоро ыргыта чапкан дейт. Ыргыта чапкандан кийин, анан Агуган кызы Айчүрөк куулжуп асманга соорулуп, көктөн болуп асманга соорулуп чыгып кеткен дейт. Анан Семетейдин аттаңа Семетейдин арманы деп, шону менен анан Семетей арман менен өткөн дейт. «Ой, атаңардын жомогу айтпай койсок болобу, атадан ыраазы болуп айтып калдык ошону. Мен ошончолук билет экенмин». Сиздер Семетейден үзүндүнү кыскартылган түрүнө кабардар болдуңуздар. Үч теле берүүдө тек хатен жана каргалык кыргыздарына сереп салдыңыздар. Алдыда Памирдеги ичкилик менен кыпчактар, Кызыл Суу кыргыздары жөнүндө тасмалар тартылган. Мүмкүн болсо, алар жөнүндө кези келгенде сөз кылаарбыз.